Лайк. Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин жамаат жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер. Биз бүгүн Ноокаттабыз, тактап айтканда, Ноокат районунун Кара Таш айыл өкмөтүнүн Калилин айылында турабыз. Калилин айылынан бүгүн кудурет чыгат экен, туугандар. Ушул кунан чыгат бул чыгарылышта. Сиздерге маалыматын беребиз, эми жеткирип өтөбүз. Кудурет таксыр маалыматты берет, сурайбыз. Мынакей, кунанды колдон чыгарбаңыздар, өзүңүздөр көрүп тургандай эле. Кудурет таксыр, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кеңир. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Өзүңүз тынчсызбы? Тынч. Жамгыр менен муздак болуп кетти го, сразу суук түшүп кетти, карланын эмеси менен жамгыр жаап берди. Тынчсызбы? Тынч, иштер жакшыбы? Жакшы, акырын, кудайга шүкүр. Сүрөт экен го, жаныбар. Кудай кааласа, бул чыгарыш бөлөкчө болот. Ушул чыгабы бул чыгарылышта? Данчак. Данчакпы? Данчак. Эми, Кудурет таксыр, маалыматты өзүң айтып өт буга. Маалымат, ака. Данчакпы? Данчак, ака. Бул могу 1 жашарында өтүп калгандабы, ошондой эле келген бизге. 1 жашардан өтүп калганда келген. Эми ошону бул ачыгы, бул пагамдыкы. Кудурет, могу жакшы данчак, кичине стройка кылып аттым, акча зарыл болуп атат. Ошону жээним сатты дегенден жакшы нерсе өзүчү Ростовдон келген. Ростовдон алып келингенби? Азыр 2,5 жашар болду, эми эрте жаз 3 жаш болот, ака. Жазга бышты экен да. Жазга бышты, азыр эми кунан деп койсом болот. Така кагылыптыр, а, жаныбар. Такасын кечээ кактырып койдук. Таканы кактырган себеби мына такага туруштары жоош, ака. Бою канча, бою азыр бул азобу же миндеби, азобу? Азыр эми үстүнө бир эки жолу эле минип койгон. Бир эки жолу мингенби? Бир эки жолу үстүнө чыгып койгон. А так мындай минип эптесе болот да. Жаңы мингич, кыскасы. Жаңы үйрөнгүч. Жаңы үйрөнчүк, ака. Бою канча чыгат экен, бою? Бою, ака, 60 үстү чыгат, 60 деп коелу. 60. 60 үстү чыгат өзү. Ростовдон алынган экен да бул. Ростовдон келген, ака. Энчик алынган беле? Энчик алынган эле, эми кичине шартка байланыштуу акча керек болуп сатылып турган нерсе, ака. Мындай колго жоош эле окшойт, а, мындай ойноп эме кылганы менен. Баягы Кашкас. эстесеңиз, баягы улукка бир чемпион деген сатканмын. Базарда. Базарда, туура. Ошон келет. Муну просто баягы 1 жаштан өткөндө подробасына да кылат экен да. Анан 1 жаштан өткөндө эле келген кузовдончу. А бул баягы жашына жетелек келип калганбы? Жетелектен эме болуп калган да. О жерде басылбай калган. О жерде конзаводдо, Ростовдо 1 жашар болгондон анан басылат экен да көбүнүкү. 1 жашар болгондо басылат. Өтүп калганда басылбайт, ого чейин келип калган бизгечи. Кулунуна келип калган экен да. Келип калган, ака. Ошого эми сатып Түз эле бир кол келгенби, бул айланген эмес бир да? кол, ака, бир кол. Мына ушул акам карап, мээнет кылып, карап, кашып. Курстугу, эмелери кандай? Эми көрүнүп турат, ака. Ден соолугу, жеп ичиши? Кийип алса дагы күйбөйт, кудай кааласа. Ким алса дагы күйбөйбү? Мынакей, мына кунанды көрүңүздөр, жазга бышты экен, жазга 3 жаш болот экен, дене мүчөлөр. Жоош, ака, мындай тебип тиштеп, мындай өнөр жок мындай. Буту колу таза элеби? Таза, ака, мына. Өзү көтөрүп. Энчи бап нерсе экен да, энчиге издегендер. Бирок курч, ака, айрыкча курч. Курчтугу курчпу? Сасым курч. Тездиги кандай, тездиги? Мындай кой берип кичине жүрсө керек. Кичине, ака. Туяктары, төрт казыгы таза, шарт эле учат го, жаныбар. Ооба. Бул эми жакшы мындай палбан үйрөтүп алса, эртең, кудай кааласа. Тарбияны берип үйрөтүп алыш керек, э? Ооба, жолго салып, тарбияны берип, үйрөтүп алса, кудай кааласа, Күчтүү ат болот. Күчтүү ат болот. Атты Эми болгон ушул экен, кичине бастырып, а. Эт, машаллах, мынакей, энчиге издегендер кунанды көрүп турасыздар, ойноктойт, барып балалыгын кылат экен, ойногусу келип. Эми, таксыр, мунун баасы кандай болду, баасына токтолбойлубу? Баасын, ака, жөндөр атылып коебуз. Эми жакшы нерсе болсо, ака. Жакшы акчага келет. Анан сен мындайраак болсо, сен арзан келет да ачыгы. Бул өзү сатыш ойдо жок. Акча керек болуп, айла жок сатылат. Акчасы жакын 3,5 миң. 3500 доллар. Кеми болобу? Кем болот. Мынакей, 3500 доллар экен дончак кунанын баасы. Кеми болот экен, туугандар. Энчиге издегендер, дончак кызыккандар, дончакты баалагандар өздөрү билет экен, туугандар. Кашкасы жараштыр, мына мойнун, башы сүрөт экен да турушу, кыскасы. Өтө сонун нерсе. Мынакей, соодага береке берсин, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Дончак издегендер, номерин айтып өтсөк. 71 менен. 07 71 менен. 77. 77. 30. 30 30 номери менен байланыша бересиздер. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды, ушундай өспүрүм тайларды насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар.